Ассалам алейкум, урматтуу туугандар! Силер менен бир чукул маалымат менен бөлүшүп коеюн дедим. Баардыгы менен да бөлүшүп коюш керек. Азыр мошенниктер өтө көбөйүп кетти да, чересчур. Ар кандай жолдор менен адамдарды алдап, баягы адамдар дагы жеңил ойлуу адамдар бар экен да, бат эле ишенип кала берет экен да. Могу жерде караңыз, видеону угуңуз, менен көргөзүп берейин сизге. Так, азыр мынакей. Себеби бул өтө Мына караңыз. Кыргызстанга, өзгөчө биздин Кыргыз Ушул видеону монтаждаганда пайдасы тиет, мындан өткөн чоң иш жок. Биз менен бирге акча табууну кааласаңыздар, Телеграм каналга өтө бир кызыктуу канал ошол. катталыңыз Каналда дейт мынакей. Ушул жигиттерибиз кызмат кылат. Анан кийин ушунун алдында комментарийде элдер бизде делечи, азыр билим Кыргызстандын алтынын уурдап сатып жибериптир десе деле же мындай кылып жибериптир десе, элдер ишене берет да маалыматкачы, жалаа болсочу. Могу жерде караңыз эми, адамдардын жазып аткандарынчы. Эми бул оозуна келгенде оттой берген да буларчы. Булар мени жазып атат да буларчы, мошенниктер, анан тигиндей, анан мындай, намаз окугандар, туда сюда Болбосо бул видеонун өзөгү башка. Бул видеодо мына Тилим Пост деген бул жерде каналды алып барган биздин инилерибиз турат. Булар ушу баарыңыздар эле билсе керек, кыргыз тилин өнүктүрүү боюнча, ошо өнүгүп жатканына биз салым кошойлу деп 300 000 сом которуп, ушул канал жөнүндө айтканбыз. Ошону монтаждап туруп бул жака чыгарса, ошону адамдар ишенип акча которуп аткандар да бар экен, күйүп калгандар бар экен. Туугандар, эгер мен бирдеке чыгарсам же кайрымдуулукка бирөөлөргө жардам берсек же бирдеке кылсак, биз обязательно өзүбүздүн баракчабыздан гана, өзүбүздүн баракчабыз булактан гана чыгарабыз да. Башка жактагы нерселерге аны ишенбеш керек да, тактап коюш керек, бизге жазып кой. Анан мына Телеграмга өт дейт. Мынакей, Телеграмга өтө турган кылып туруп, мынакей, бул интернеттеги оюндар эмес, сиздин коопсуздугуңуз биздин колдо, утуп алуу коркунучу жок, утулуп калуу коркунучу жок бизге инвестиция. Кыскасы, айландырып шарлатандар да. Анан Телеграмга өт дейт. 8 жылдык тажрыйбабыз менен жана 100 жылдык кепиз, бизге ишениңиз, ийгилигиңиз камсыздалат. Биздин команда бул 8 жылдык тажрыйбасы, биз профессионалдуу трейдер, сиздин инвестицияңызды биздин кепил. Инвестиция кылсаң, короче, шарлатандар да, 10 000 сом кылсаң, 100 000 сом кылып берем, 50 000 сом кылып берем деген нерселер. Мынакей, Телеграмга өтүңүз дейт. Мынакей, открыть приложение атсаңар, мынакей, подать заявку деген бар. Мына жакта, альхамдулилля деген, мен булар менен бир сыйра кырылышып дагы эме кылгам. Бул жакта мынакей, мен кошпойт болуш керек. Мынакей, ачтым. Мынакей, бул жакта ар кимдерди, мынакей, акчаны мындай кылгам, тигиндей кылгам, атайын мындай жолуксаң видеолорду, бул ссылка эме кылып, жем чачып, мондайларды чыгарып, баарыңардын башыңарды айландырып. Мээнетсиз, эмгексиз акча келип калбайт жөн эле. Интернетте ошо мындай кылсаң, мындай кылып берем, тигиндей кылып берем, анан бир 100 000 сомдук айфон болсо, ошону 50 000ге ала аласың, же болбосо дагы телевизор болсо, 50 000 сом болсо, ошону 5000 сомго аласың, мындай 10 000 сомдук духовканы 500 сомго. Бунун баары жалган, туугандар. Азыр интернетте мошенниктер уялбайт. Азырчы түрмөдө отуруп чалып аткандары бар. Бул жакта мошенник, мына, жолукчан болуп, мусулман өзү алдабайт дагы, алдаттырбайт дагы. Мындай нерселерге ишенбеш керек, туугандар. Өтө мошенниктер көп болуп кетти. М Банктан алдырып аткандар мына ссылка жиберет сиздин Ватсапка. Ссылканы ачтыңыз, болду, сиздин сразу счетуңузга кирет да, акчанын баарын кагып кетет. Могу бирдеке, бирдеке, пенсия көбөйтүп болуш керек, анан пособие. Ачпаңыз, кирбеңиз, болду. Тактамайынча эч нерсе лишний движение кылбаңыз. Азыр мошенниктер өтө көп. М Банкыңыздан акчаңызды 100 000 сом алып, еще аны аз келгенсип, сиздин карточкаңыздан, сиздин данныйыңыз менен, паспортуңуз менен кредит алып коюп аткандар бар да. Абайлаш керек, туугандар. Сураныч, абайлагыла, алданбагыла, жем чачканды жебегиле, туугандар. Акылыңарга келгиле. Жөн акча келбейт, тер менен, мээнет менен келет. Ошонун баардыгына таратып койгула, туугандар, сураныч.